Элдик медицинанын бир түрү болгон сүлүк курт менен дарылоо ыкмасы Гиппократ, Ибн Сина сыяктуу байыркы окумуштуулардын доорундан бери колдонулуп келет. 18-19 кылымда өтө кеңири колдонулган деп да айтылат. Бирок бүгүнкү күндө дагы элдин сүлүк куртка болгон суроо талабы күч. Дал ушул себептен биз мына ушул темага кайрылып отурабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан Ден соолук программасы Илим Билим каналында. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз 40 мүнөт бою гирудотерапия жөнүндө сүйлөшөбүз. Дал мына ушул тема боюнча сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыш үчүн телефондор 022 код аркылуу 24487 номери жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Гүлзада Курбанбекова, үй бүлөлүк дарыгер, гирудотерапевт жана шаарыбыздын тургундары келип отурат. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Мына өзүңүз менен чогуу сүлүктөрүңүздү дагы алып келипсиз. Эң алгач айтсаңыз, бүгүнкү күндө сүлүк куртка болгон элдин суроо талабы канчалык? Саламатсыздарбы? Бүгүнкү күндө сүлүккө болгон суроо талаптары абдан күчөп атат. Себеби дегенде мындан 5-6 жыл мурун адамдарда анчалык түшүнүк жок болчу да. Бирок сүлүк өзү илгертен эле аябай сүлүктү колдонушкан. Анан кийин жанагы биздин традиционный медицинабыз аябай күчүп алганда, ошо сүлүктү коюуну кайра четке чыгарып коюшканда, ошондуктан анан дагы сүлүк коюлбай калган. Азыркы учурда элдер аябай кеңири түшүнүшүп, азыр сүлүккө талап болгон өтө күчөп баратат. Себеби дегенде сүлүктөн адамдар аябай бат жыйынтык алышат. Анан чындыгында сүлүктөн бул өтө чоң адамдарга жардам берилет. Себеби дегенде бул сүлүк өзү хадисте жазылган да, мусулманчылыкта жазылган деп айтылат. Ошондо кимде ким сүлүк алган болсо, кимде ким өзүн мусулманмын деген адам өзү ар 6 ай сайын сүлүк алып туруш керек дейт. Эмне себептен ар 6 ай сайын сүлүк алып турат? Себеби дегенде бул кан жаңыланып турат. Канга керектүү заттар киргизип турат. Бир эле сүлүктүн ичинде адамга зарыл болгон 100дөн ашык ферменттер, бир эле, например, сүлүк бир эле иштеген учурда биринчиден оор калтыра турган, адамды эс алдыра турган, ошону менен бирге бактерия, вирус, грибоктурду өлтүрө турган таасирин киргизет. Андан сырткары адамдагы кандар, коюлган кандарды эритип, коюлган кандарды суюлта турган агглютинин киргизет. Андан сырткары ошол кайсы жерде кан айланбай калган, топтолуп туруп калган кандарды эритип кайра сыртка алып чыгып кетет. Ошондуктан адамдар замат эле жыйынтыгын көрүшөт. Анан адамдарга ошол керектүү зат киргендиктен адамдардын ден соолугу дагы чыңалат. Керексиз кандар чыгып кеткенден баягы эскирген кандар организмде топтолбойт да. Биздин өлкөдө бул элдик медицина катары каралат, салттуу медицинага кирбейт. Ошентсе дагы элдердин суроо талабы күч экен, жогоруда айтканыңызга караганда. Анан кайсыл ооруларды же болбосо кандай бейтаптарды дарылап келесиздер? Бул өзү сүлүк бардык эле ооруларга коюлат да. Ошол единственный эле ошо кайсы ооруларга коюлбайт десе мындай оңойраак айтылат да. Кайсы ооруларга коюлат дегенде бул бардык ооруларга коюлат. Анын коюлбай тургандар только кан өтө суюк адамдар, анан ошо кандан гемофилия деген кан оорусу болгондорго гана коюлбайт. Анан бирок илгери айтылчу, что боюнда барларга дагы коюлбайт депчи. Азыркы учурда мен өзүм 6 жыл иштеген болсом, 6 жылдан бери мен боюнда бар адамдарга наоборот коем да. Себеби дегенде аргасыз. Аларда варикоз деп коет, ошо варикоз ишип кеткенден аял кишилер баса албай калган учур болот. Же болбосо ашказанына эч бир тамак кирбей, адамдар кусуп, ушунчалык баягы балага да зыян, өзү да эне кыйналып кеткен учурда ошо ашказанына коюлуп калат. Анан же болбосо баягы белдери ооруп калат, өйдө боло албай калат, ошол учурда дагы коюлуп калат.
анан геморрой болуп калат, ошо боюнда бар аялдар ошондо айласыз коюлуп калат. Ошентип коюп мен уже боюнда бар аялдарга коркпой эле коем да. Анан онкологический ооруларга коюлбайт деп айтылат, өзү мен интернеттерде дагы жазылган. А бирок мен профессор, академиктердин, гематолог Шушина деген аялдардын практикасына алып көргөндө, анын азербайжанец бир тоже профессор киши бар, Гузиев деген, ошол киши дагы именно онкологиялык ооруларды ал киши өзү дарылайт да. Анан Ташкенттен бүткөн профессор кишибиз бар, ал дагы именно ошол сүлүк менен онкологиялык ооруларды дарылайт. Мен өзүм практикамда жөнөкөй полиартрит, артроз, давление, сахар оорулары, анан ошол мигрен деп коет, шакый оорулар, анан баштын ичине давление, көздүн ичине давление, анан ошол бизде ревматоидный артрит, полиартрит деп коет, ошол колдору шишип, анан колдору катып, аябай катуу муундары шишигенде аябай катуу температура берет да, местный реактивный полиартриттер. Вот ошондой болгондо дагы ошол өзүнүн ордуна койгондо эле температура заматта түшүп, оорулар азайып калат да. Анан ошон үчүн мындай оору бир коюлбай турган оору жок десем деле болот да. Анан айрыкча ошо онкологиядан мен бир 4 аялды дарыладым, именно көкүрөгүнөн рак болгон деп. Ал даже кагаздары, диагноздору, даже бир 2 аялды полный ампутация деп коет, көкүрөгүн алып сала турган болуп даярдалып, кесип алып сала турганга даярдалып турган оорулуу аялдар угуп калып, анан менен ошо кеңеш сураган келишкен. Анан мен докторлор менен өзүм сүйлөшүп, дайым эле кайсы учур болсо дагы алып салганга үлгүрөбүз. Андан көрөдөн ошону коюп көрбөйлүбү деп сурансам, анан макул беришкен. Ошондо койгом, ошол 2 аялды тең ошо кестирбей алып калдык да. Бүгүнкү күндө жакшы абал. Бүгүнкү күндө аябай жакшы. Жакшы, чындыгында эл арасында ошол салттуу медицинанын күчү жетпей калган учурда элдер башка жактан өздөрүнө жол издеп көрөт да. Анан элдик медицинага сөзсүз түрдө кайрылып келет да. Сөзсүз түрдө улантабыз. Азыр болсо көрүүчүбүздү кабыл алып, түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу телекөрүүчү. Саламатчылык. Сизге сурооңуз болсо берсеңиз болот. мен сизге кайрылган себебим Урматтуу көрүүчү. башым ооруп, көпкө чейин ооруп, мындай тынымсыз ооруйт да. Кандай учурда ошо сүлүктү койсо болот? Жакшы, суроо түшүнүктүү болду. Түшүнүктүү. Ошо баш оорунун түрүлүү оорулар бар да. Например, мен баш оору мигрен деп жана эле айтып кеттим. Баштын ичинде давление барларга коюлат. Андан сырткары баягы башында киста болгон, опухоль болгондорго дагы коюлса аябай жакшы болот. Мен өзүм эле практикамда 3 жеринде кистасы бар. Мен өзүм тегимде бир кишини дарыладым. Ал кишиге болгону уже 3 жолу, 4 жолу эле койдук. Ошонун бери аябай жакшы болду. Ал киши Цинапар деген бар да бизде оорук калтыра турган таблетка. Анан ал киши мурун буга чейин цитрамонду аябай нандай жечүкөн. Кийин ал дагы таасир кылбастан кийин кетонолго өткөн. Ошол кишиге коюп, ошол таблеткалар ичүүдөн калды да. Себеби дегенде, ушу баштагы кандай оору болбосун, сөзсүз келип кайрылсаңыздар, ошо баш оорудан кутуласыздар да. Телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Биз сиздерге кайрылсак дейт. Мисалы, дарыгерге кайрылганыбызда сөзсүз түрдө анализ тапшырып, анан ошого карап туруп анан дарылайт дейт. Сиздерге кайрылсак кандайдыр бир анализдерди тапшырыш керекпи? Анан кантип текшерип көрөсүздөр бейтапты? Ушул боюнча суроо келет. Ооба, бейтаптар келсе, мен өзүм врач болгондугума байланыштуу. Мен бейтапты биринчи көрүп, текшерип, өзүм сүйлөшүп, анан эгерге ал адамга зарылчылык анализ текшерилиш керек болгон болсо, анализге жөнөтөм. Эгерде зарылчылык анализи текшерилиш керек эмес болсо, ал анализге жөнөтпөйм. Себеби дегенде, азыр биз анализ тапшырганыбызда эле 1000 сом, 2000 сом акчалар кетип калат. Андан көрөдөн өзүнө пайдалуу болгон ошо сүлүк алган жакшы да. Анан баягы анализ тапшырганда кээ бир адамдар келет өзүнүн даяр анализи менен. Может 1 ай мурун, 3 ай мурун тапшырган анализдер болот. Анан ошого карап туруп өзүм коем да. Анан кээде көпчүлүгүндө мен эсле кереги жок болсо таптакыр УЗИге деле жөнөтпөйм. Себеби алар УЗИден диагноз коюлуп, тияка барып, бияка барып лечение алып,
анан баягы жакшы болуп калат, убактынча кайра дагы обострение берип, андан ham күчтүү оору болуп кеткенде кайрылышат да. Ал кичине эле ооругандан эч ким кайрылбайт. Ошо тияка барып, бияка барып, түрлүү лечениелерди алып, анан айыга албагандан угушуп, анан келгендер да болот да. Көбүнчө ошондой адамдар келишет мага. Демек, сиздерге келгенде сөзсүз түрдө кан басымын текшересиздер. Кан басымын текшерем, анан өзүм кичинекей аппаратым бар, ошо кан тамырларын текшерем, ангиоскан деп коет. Ошо кан тамырдын өзүн, жүрөгүн согушун эсептейт ал жерде. Анан кандын суюк коюлугун текшерип берет. Андан сырткары ошол өзүндө канча витамин, минерал жетпейт, ошону аныктап берет. Ошого карап туруп эле анан өзүм кое берем. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, кандай сурооңуз бар? Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз, сурооңуз болсо берсеңиз болот. Мен ушул суроом бар эле, ошо көкүрөк оорудагы ооруларга сүлүк койсо болбойбу, ошону сурайын элем. Көкүрөк оорулардан эмне болушу мүмкүн? Мастопатия деп ататпы, же болбосо бронхит деп ататпы? Же кекиртегинен деп ататпы? Кандай көкүрөк оору экен? Мен түшүнүгүм боюнча ошо мастопатияны суратып алат. Ооба, ошол именно ошо көкүрөк ооруларга аябай жакшы жардам кылат. Ал көкүрөк оорулардын бир 80-85% ошол эгерде аял киши болгон болсо, аял кишинин ал женский жактагы аялдардын өзүнүн гормондук бузулгандарынан. Көбүнчө климакс башталган учурда же гормондору иштөө функциясы бузулган учурда ошондой көкүрөк оорулар пайда болот да. Же болбосо ошол аял кишинин жатынында бир кандайдыр бир оору пайда болгон учурда дагы көкүрөк болот. Биз ошо көпчүлүк учурда ушундай адашуулар болот да. Кечке эле көкүрөгүндө ошол без пайда болсо, көкүрөгүн эле дарылап туруп алабыз да. Ал жерде бизде көбүнчө калкан без деп коет. Калкан безден иштөө функциясы гормон бузулгандан дагы көкүрөк безге берет. Анан гипофиз деп коет. Гипофизде бир кандайдыр бир баягы образование деп коет, бир мындай өсмө пайда болгон учурда дагы бизге билинбеген менен ошо көкүрөк оорулар пайда болуп калышы мүмкүн. Анан ошо аялдардын тукумдарында ошондой иштөө функциясы бузулуп, гормондор бузулгандан, матканын өзүндө иштөө функциясы бузулгандан, ошо жатындын иштөө функциялары бузулуп, ошондой болгон учурда дагы көкүрөккө берет. Себеби дегенде бала пайда болгон учурда көкүрөктө сүт пайда болот го. Ошон үчүн экөө өтө тыгыз байланышта да. Бир эле көкүрөктөп көкүрөк дарылаган болбойт. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кандай сурооңуз бар? Эми опухоль зрачка. Кандай? Опухоль зрачка дейт. Түшүнүктүү болду. Ал адам обязательно көрүнүш керек сөзсүз түрдө. Себеби дегенде Кимге көрүнүш керек? Именно ал өзү раз уже опухоль болгон болсо, онкологдон консультация алып обязательно анан кайсы жерде жайгашкан, кандай жайгашкан, бүт текшерүү кагаздан өтүп, анан кайрылса мен өзүм карап көрөм. Анан бирок карап туруп, анан ошо состояниясына карап коебуз, ал кандай акыбалда ал адамчы. Кээ бир адамдар бар, бизде онкологический оорулар да келет өзү чогуп, бирок мындай ал сүлүк койгондо абалы кайра кан кеткенден кийин ал кубаты кетип, алы кетип, шалдырап, баягы состояниясы слабый болуп кетет да. Ошон үчүн эгер ошондой акыбал болгон болсо, мен сразу отказ кылам, жок кое албайм дейм. Эгер андай состояниясы жакшы көтөрө ала турган болсо, коем. Жакшы. Жогоруда айтып өттүңүз да, негизинен ушул жаман кандарды тазалап, анан жакшы кандар пайда болот деп калдыңыз да. Бизге студиябызга мына жума сайын 3 жолдан 1 айда 13 жолу ушул дарыгерлер келип, кеңештерин айтып келет да. Кандайча ушул биздин организмибизде жаман кандар пайда болуп калышы мүмкүн. Ушуну түшүндүрүп берсеңиз. Азыр болсо көрүүчүбүз бар экен, кабыл алып түз эфирге алып чыксак. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Бизден алыстап кетти. Улантып берсек болот. Бул жаман кан деген, бул биздин лимфа бездерибизде топтолгон сары суулар болот. Ал жерде андан сырткары майда тамырларыбызда кан айланбай алган учурлар болот. Андан кийин ошо тамырларыбызда тромб деп коет бизде. Ошо тромбтор пайда болуп, ошолор айланбай калат да. Ошол тромб, например, кан
қан тамыры болгон болсо, ушул қан тамырдын чекесинде тромб кармаган болсо, ушул қан могу келе жаткан қан моундай толук өтпөй калгандыктан бул тамырлар бул жактан кеңейе баштайт да. Кеңейип, анан ошондон варикоздор пайда болот. Бул кеңейип, анан баягы кандын өсүүсү, анан басымы жогорулайт. Анан адамдар анан ошол пульсация болуп, адамдын ооруну сезе башташат. Мындайча айтканда отток, например, приток деп коет, кандын ылдый карап артерия келет, анан кайра өйдө карап вена өйдө алып чыгып кетиш керек. Алып чыгып бараткан учурда ошол кан веналарда ошондо тромб образды эткенен кан тегиз толук жетиштүү айлана албай калат. Мээде ошондой тромб образды этип калышы мүмкүн. Мээге да толук кан бара албай калат, тамырлар анан ошонун айтып тромб жылып кетип жүрөккө келсе өтө опасный учур болот. Анан эгерде тамыр жарылып кеткен болгон болсо, анда да коркунучтуу уже внутреннее кровоизлияние башталат. Ошон үчүн именно бул андан сырткары дагы бул коюу кан, оорулуу кан, топтолгон кан деген мына азыр могу жерде кан чуркап кетип атат, могу эритроциттер, лейкоциттер көрүп атасыздар. Экранда томолок болуп турат, мына көрдүңүздөр, мына аябай сонун видео көрсөтүп атат. Ушул ичинде кан тамырдын ичинде могу тромб көрсөтүп атат, могу уже эрип атат, көрдүңүздөр, мына жоголуп баратат, көрдүңүзбү? Кан тамыр тегиз болуп калып атат. Ошол тегерек мына эритроциттер, лейкоциттер өзүнүн формасын жоготуп коет. Ал эгерде оорулуу кан болгон болсочу, например, эритроцит мына көргөнүңүздөрдөй топчу сыяктуу, тыйын сыяктуу тегерек болот. Ал оорулуу кан болуп калганда ошо эритроциттер О образына же айдын акыбалына келген, же ортосу тешик болуп калган эритроцит болуп калат. Алар өзүнүн функциясын, кислород ташыган функциясын толугу менен аткара албай калат. Ошол аткара албай калгандар топтор бирдери менен кийлигишип отуруп тромб образды этет да. Ошол тромбторду эритип, анан алып чыгып кетет. Ал все равно денеге пайдалуу нерсе алып келбейт. Алар функция кыла албайт. Например, бизде деле мындай жашоодо инвалид адамдар толук функция иш кыла албайт да, чынбы? Физически жумуш жашай албайт, же болбосо оорулуу адам болсо бир нерсени жасап чарчап кетип иштей албайт. Кодом ошондой эле адамдардын ичинде, кан тамырынын ичиндеги дагы микроэлементтер здоровый, бүтүн, толук кандуу болуш керек. Ошолор толук кандуу, толук функциясын аткарганда гана биздин каныбыз тегиз айланып, анан биздин кан айлануу система калыптанат. Биз чат сыяктуу кан тамырларга кан келиш керек. Биз негизги чоң сосудтан дагы чат сыяктуу майда кан тамырларда кан айланып жүргөндө адамдар анан чың, анан оорубай жакшы жүрөт да. Ошол негизги биздин оорунун пайда болушу ушу чат сыяктуу кан тамырларга кан келбей калгандан көбүрөөк башталат экен да. Анан лимфа бездери бекилип калгандан оору көп башталат. Лимфа безде ушу сары суу айланып туруш керек да. Ал защитный функция аткарат да, любой инфекцияны алар киргизбей кармап турат, канын ичине өткөрбөйчү. Вот ошол азыр бул сүлүктүн эң негизги бул лимфа бездеги сары сууларды тазалап, анан кан тамырынын ичиндеги ушу топтолгон керексиз кандарды анан тазалап алып чыгып берет атпайбы? А лимфа безибиз мындайча айтканда чек арабыз күчтүү болсо, солдаттарыбыз күчтүү болгон болсо эч кандай душман кире албайт. Ошон сыяктуу эле денебизде Кудайым бизди ошентип жаратып койгон экен, лимфа бездер бул как чек ара. Чыгып кетти. Урматтуу көрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетсек, биздин студиябызга шаарыбыздын тургундары да келип отурат. Мына бул жерде отурган шаарыбыздын тургундары ушул сүлүк менен дарылоого өзгөчө кызыгып, айрымдары алып да жүрөт экенсиздер. Микрофонду кармап сүйлөп берсеңиздер болот. Кандайча ушул ыкма менен дарылоого келип калдыңыз? Мен бул ыкмага өзүм белим ооруганда, белим ооруду, бөйрөгүм ооруду, анан анализдерди тапшырып, анан ушул немеге келдим да, сүлүккөчү. Канча убакыт болду сүлүк менен дарыланып? Бул экинчи жолу алдым. Экинчи жолу эми шүгүр, биринчи белим ооруп келгем өзүчү. Биринчи алганымда эле белим ооруганы калды да. Анан бүгүн да калдым, Аллага шүгүр. Жакшы. Жакшы, өзүңүздү кандай сезип жатасыз? Жакшы сезе баштадым. Жеңил сезе баштадым, белим жеңил болуп калды. Мына ушул биринчи алганда, бейтаптар биринчи алганда кандай ыңгайсыздыкты жаратышы мүмкүн? Мисалы, алсыздык болушу да мүмкүн да, себеп дегенде канча кан кетет, бир койгондо канча сүлүк коесуз негизинен? Же болбосо ар бир адамдын өзүнүн абалына карап гана коюлабы? Сүлүккө келгенде өзү мен негизинде биринчи койгондо адамдын баягындай толук, арык, анан жашына жараша коем да. Анан бир аз жашы 40тан жогору болгон адамдарга наоборот көбүрөөк коюш керек.
Себеби дегенде алардын каны баары бир могу табиятта өзү ошондой коюлуп ушундай кан айлануу системасы секиндеп ушундай уюган кандар көбөй баштайт да, ошондуктан аларга 10-12 коюлат. Анан кийин биринчиден андан сырткары адамдарды өзүм айтып, биринчи жолу кан алганда ошо сүлүк койгондо аябай көп кан кетет. Адамдар коркпош керек да. Себеби дегенде баягы Сөз түрдө улантасыз. Азыр болсо көрүүчүбүз күтүп калыптыр. Анда кабыл алып түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Алло. Биз сизди угуп жатабыз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү. Это я, наверное, говорю. Извините, пожалуйста, я на русском языке. Здравствуйте. Да-да-да. Я говорю, наверное. Мы слушаем. Я слушаю вас. Говорите. У меня сахарный диабет 2 типа. Ага. И плюс гипертония. Ага. Понятно. Плюс сахарный диабет. Хорошо. Большинство И вы людей... знаете, можно применить вот это средство или нет? Я бы хотела узнать. Меня только зрение мучает от сахарного диабета. Правильно? Понятно, хорошо. Жакшы. Да. Суроо түшүнүктүү болду, э? Да. Я активная женщина, я много двигаюсь, много работаю. Очень хорошо. Очень хорошо. Значит, вы правильно делаете, что вы бегаете физически активно. Это хорошо. Только вам тоже обязательно, вы же страдаете именно сахарный диабет, вот поэтому вам обязательно надо именно пиявки, потому что разжижает кровь. И кроме этого еще там при сахарном диабете у вас, если какой-нибудь рана будет, значит там заживаться очень трудно. Вот поэтому тут же ферменты и белки, а потом еще витамины же, они впрыскивают. Вот поэтому вам очень хорошо помогает. Обязательно ко мне подойдите. Вы должны обязательно получать пиявки. Вам надо. Не то, что надо, нужно. Жакшы. Кант диабети менен ооругандарга чындыгында операция жасаганда дагы дарыгерлер кооптонуп жасайт да, себептен кан токтобой калышы мүмкүн. Дагы кандайдыр бир кабылдоолорду алып келиши мүмкүн да. Вторичный инфекция. Сиз ойлонбой туруп, азыр сүлүк койсо болот, анан сүлүк менен дарыласа болот деп айттыңыз да. Кандайча? Потому что айттым го, азыр сахарный диабетте бул кан айлануу системасы начарлайт, потому что ал жерде сахар көбөйүп баратпайбы. Сахар бар жерде бактериялар аябай тез өсөт да. Ошондуктан Көзүм көрүүсү да начарлап калды дейт биздин. Ошондуктан обязательно жанагы сахарга инфекция кокусунан колунан бир жарат алган болсо, бир кандайдыр бир рана болгон болсо, ошол жерде инфекция түшүп, анан айыгыш өтө кыйын болот. Анан кан токтобой калат деген дагы болот, бирок билбейм, ошондой да учур болушу мүмкүн, бирок менде андай нерсе эч качан болбойт. Себеби дегенде мен азыркы айтып өткөндөй эле бир сүлүктүн ичине 100дөн ашык фермент белок киргизет, ошол менен аглютинин кирет. Аглютинин бул канды суюлтат, ошол менен бирге эле кандын өтө суюлуп кетүүсүнүн алдын алат. И андан сырткары бунун бактерияга каршы, вируска каршы, и грибокторго каршы действиясы болот. Жакшы. Сиз практикаңызда койгонсуз, Практикамда сахар, мен даже сахар менен 30 жылдык стажы бар кишиге койдум. Анын болгондо дагы гангрена болуп, баш бармагы алынган. Чоң бармагы бутунун, оң жак бутунун чоң бармагы алынып калган. Ампутацияга алып салышкан, себеби гангрена деп. Андан кийин деле бутун аябай шишип, температура түшпөй койгон. Анан тапанына чейин кесип салышкан. Аябай көп сантиметр кесишкен. Аябай ириң болсо, үйүнө киргенде аябай сасык чыгып, и плюс ириңди баскан, бутуну басканда ириң жөн эле суу болуп булкылдап агып чыкчу. Ошол кишиге мен 106 сүлүк койгонмун. Бирок бир эле койгондо сразу 106. Биринчи барганда температура аябай бийик, ал киши эчтеке жебей калган да. Аны уже тизеден кесип салабыз дешкен. А ошол учурда анан мен ошол киши 32 штук койгон, биринчи эле койгондо. Ошол именно ириң болгон буттарын ошол аябай чоң рана кесилген. Мен сүрөттөр бар болчу, азыр албай калдым. Ошол жерге 32 штукту биринчи койгондо эле койгонумда биринчиден температура түшкөн, аппетит ачылып калган. Анан кийин баягы киши суюктукту да ичип калган. Ага чейин даже ушу температура күйүп, ал киши ушундай болуп кыйналып аткан жерде сууну иче албай калган да. Сууну ичип калган. И андан сырткары экинчи жолу келгенде 26 штук койдум, үчүнчү жолу келгенде 17 штук койдум. Анан улам азайтып, анан 106 сүлүк алгандан кийин анан дем алууга жөнөттүм.
Вот анан жакшы болуп кетти. Мен кийинчерээк полный ал жерден ушу баш бармагын жанынан аябай чоң чириген сөйөк чыкты. Өзү эле дене өзү айдап сыртка чыгарды. И плюс ортоңку колдой кемирчек чыкты. Ошол 106 сүлүк койгондон кийин. Ошол пинцет менен эле алып койдук. Ал кишинин ден соолугу аябай жакшы, буту заживать этип кеткен. Главное, что сахар менен ооруган киши баягы бутун тизеден кесилбей калды. Ошого эле сүйүнөм да. Жакшы, байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы? Кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, биз сизди угуп жатабыз, кандай сурооңуз бар? Саламатсызбы? Мен угрий боюнча сурап берейин дедим де, бетимде угрий 4 жылдан бери кайтпайт, сүлүк койсом болобу? Теле көрүүчүлөрдөн көптөгөн суроолор келди чындыгында. Безеткеге аябай сонун жакшы жардам кылат. Безетке. Да. Безеткеге өтө сонун жакшы жардам кылат. Коркпостон келиңиздер. Канча жолу алыш керек? 2 же 3 жолу алынат обязательно. Бирок биринчи эле койгондо ондон ашык алыш керек. Себеби дегенде уже келгенде, экинчи жолу мага келгенде 2-3 күн эс алып келет. Уже бетинде аябай сонун өзгөрүүлөр болуп келет да. Ошону анан бирди экини алган мен билбейм, андай нерсе койбойм да. Айтам, зачем кан кетирип, чылкылдап кыйналгандан көрө, лучше бир 10 жерине же 12 же 15 жерине койгондо ошо беттин өзүнө эле. Анан бат канайт, 2 саат ошол жерде кан агызып отургузат. И анан уже кан токтоп, азайып калганда эле анан масканы кийип алып кетерет. Үйүнө барганда бир көп болсо 4 саатка чейин кан агат, анан болду. Зато эртеси күнү беттер агарып сонун болуп калат, анан ириңдер кетип, акырын ошо менен. Кээ бирлер бир жолу эле койгондо айыгып кетет, кээ бирлер 2 жолу койгондо айыгат. Бир 3-чү жолу келгени аз да. Атак 2 жолкусунда баары эле айыгат, көпчүлүгү эле айыгат. Сүлүк тиштеген жерде орду калбайбы? Калбайт. 2-3 күнгө чейин багындай эме карт алып жүрөт ошо тиштеген жери. Анан кожасына дагы жараша болот да, 3-4 күндө эле баягы карт алган жери түшүп калат. Анан эле кичине коричневый болуп турат, анан бир жумадан кийин билинбей эле калат. Зато беттери ап-апак болуп калат. Бир эле угру эмес, даже беттерин тырыштарын кетирүү үчүн, анан беттерин дактарын, анан сепкилдерин азайтуу үчүн да койдурушат. Ошого да колдонуп келишет экен. Жакшы, теле көрүүчүдөн көптөгөн суроолор келип атат. Бул жерде грыжага койсо болобу, неврит оорусуна дарылайсызбы, бронхит дарылайсызбы, ушуга байланыштуу толтура суроолор келип атат да. Грыжага сөзсүз түрдө келсин, сөзсүз түрдө операция кылдырбастан ошол грыжага обязательно алсын. Грыжаны келгенде канча грыжа болсо, бирок грыжа бар жерге эң аз алганы 2 же 3 жолу алат. Эң аз алганы. Бир койгондо ошол грыжаны чекелетип, позвонокто чекелетип коем да. Тоже 10, 12, 14, 16га чейин алышат. Эми адамдын ден соолугуна жараша. Анан кийин эмеге остеохондрозго аябай сонун жардам кылат, артрозго аябай сонун жакшы жардам кылат. Ошону менен бронхитке аябай сонун жардам кылат, астмаларга аябай сонун жардам кылат. Аларга дагы ошо ар бир оорунун өзүнүн точкалары бар, ошо точкаларына жараша коем. Мен көбүнчө Тибеттин точкалары бар, бизде акупунктурный точки деп коет. Ошо акупунктурлук точкалар аркылуу коем да. Анан ошондон эле кээ бир адамдар биринчи жолу койгондо, мен кээ бир адамга аябай көп укол алган, астмасы бар адамдар аябай көп эфилин алышат, гормон алышат, тынбай укол капельница алыша берет да. Ошон үчүн алардын боорун, ич агарын тазаламай сайын өпкөсү тазаланбайт. Ошон үчүн аларга мен биринчи очередь бооруна, өтүнө, ич агарындарына бүт ушу ич агарын коюп туруп, анан кийин өпкөсүнө коем да. Мен азыр кызыгып атам да, негизинен бул жакка сыртын эле кое турган болсоңуз, анан ички органдарын кандай тазалайт деп. Лимфа бездерине булар биринчи эле киргизгенде өзү болгону кирген 0,5, 0,3 эле 0,2 миллиметрге чейин тиштеп киргизет да. 272 тиши бар. Бирок 272нин өзүнүн функциясы бар да. Кудайым ушундай уста кылган. Мындайча айтканда орустар бизде профессорлор айтып коет, это божья хирургия. Кудайдын жөнөткөн пенделер үчүн бул хирургдары дейт да. Например, кожа киргенде эле лимфа безине чөйт булар. Лимфа безден анан майда кан тамырларга кирет да. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн ар бир органдын точкалары бар, ар бир органга кое турган өзүнүн жерлери бар. Ошол жерге койгонуңда любой жерге койсоң деле өзү пайда көрсөтө берет. Бирок өзүнүн оорунун өзүнүн точкаларына койгондо замат результат алышат. Алар замат эле жыйынтык чыгып, даже менде кээ бир учурлар болот, давлениеси өтө бийик болуп, баш ооруган, жашы жooрлап калган, менде бир аксак кан басым боюнча да суроолор келди. Ошо давлениеси болгон киши келген, көзү туман болуп, боз көрүп калган.
Анан ал кишиге койгом, анан ал киши столдо отуруп көрүп коюп бүтүп калды. А кемпиросу жанында мына 3 аял кат арасынан жатып калганда, анан баягы кишини алып атсам, кан чыкканда көмүр сыяктуу кан чыкты, пактадан алып, аба караңызчы, каныңыз кан эмес да, бул көмүр болуп калган десем, ошону айтсаң дейт, аба көзүңүз көрбөйт го сизди десем, жок кызым көзүм ачылып калды дейт. Анан кандайча ачылып калды десем, 3-чү кроватта жаткан менин кемпирим деди да. Анан кемпир ыйла берейин деди ошол жерден. Ай чалым, көрүп калдыңбы деп, ансын ал жетелеп келген эмсемчи. Ушундай кубулуштар, ушундай жомоктор дагы болот да. Жакшы, азыр бул жака кимиңиздерди чакырсак, сүлүктү коюп көрсөтүп берсеңиз көрүүчүлөргө, көпчүлүк көрүүчүлөрүбүз азыр кызыгып жаткан келбес десем болот да. Мен азыр бул сайра кызга койсом, чыкыйына. Анан бардыгынан дагы мен айтайын дегеним, баягы сынык болот го, колу буту сынып калган адамдар, чыгып кеткен адамдар, баягы суставдар деп коет, кемирчектер чоюлуп калган учурларда дагы койсо аябай сонун болот да. Мен, например, адамды келгенде эле билесиң да, адам кандай таза, аккуратный аял экен. Ошон үчүн мен бул аялга эч жерин обработка кылбай эле койсом болот. Анын үстүнө мен да эле сүлүктөргө окшоп, булар аябай жытты билишет да, аябай жытты, алыстан духинин, одеколондун, анан жыттуу самындардын жытын жактырбайт. Анан адамдын өзүнөн чыккан жытты дагы өтө жактырып бербейт. Кейбир адамдар аябай тердейт, анан аябай жагымсыз жыттанган адамдар бар да, ошолор келгенде да чиштеш аябай кыйын. Таза жуунуп келиш керек экен да. Таза келгенде обязательно баягы жыты бар нерсе жуунбай, анан духи одеколон себинбей, анан бет жактарды койбой келсе болот, келиш керек да. Бул аялда азыр денеси таза, көрүп турам, анан жыттанган деле эме духи эчтекеси жок экен. Ошондуктан тазалабастан туруп эле мен сүлүктү алып эле сразу кое баштайм. Эгерде адамда ошондой тердеп калышы мүмкүн, эми оорулуу адамдар тердейт да, все равно баягы тердейт, байкуштар баягы кыйналышат, же болбосо өтө көп салмагы бар адамдар деле тердешет, аларда гормондук бузулат. Ошого аларга мен обязательно спирт менен тазалап, артынан жөнөкөй суу менен жууп, анан кургатып, анан коем. Эгерде духи одеколон жыттанган болсо, коем, бирок өтө кыйынчылык менен коем. Коердун астында бисмилла. Дароо эле иштейби сүлүк? Эми адамга жараша болот. Кээ-бир адамдарда ушундай замат эле иштейт, кээ-бир адамдарда өтө кыйынчылык менен иштейт. Ошого жараша. Анан булар дагы баягы энергетика деп коет бизде эмеде. Адамдын энергетикасына дагы жараша болот да. Анан булар айтат да, кээде ушундай учурлар болот. Менде кээ-бир гана учурлар болду, эме эч бир адамдар тиштебей коет да. Эмне кылсам да тиштебей коет. Анан айлам кетип, анан айтам да ушундай эмне болгон болсо ошо кечирим сурагыла, анан жана келме келтиргиле деп айтам да. Анан адам энергетикасын тазалай баштайт да. Анан ошондо замат иштей баштайт да. Ушундай учурлар дагы болот. Ошо айлам кеткенде иштедиби азыр? Азыр иштеп баратат. Чачка алышы бирок кыйыныраак самы желе. Себеби чачта краска бар экен. Андан сырткары чачта баягындай шампундун жыты болуп калат. Азыр шампундар көпчүлүгү ошо жыты бар шампундар болот да. Жакшы, бул жерде телекөрүүчүдөн да суроо келиптир, саламатсыздарбы? Геморрой оорусунан жабыркап жүрөм дейт. Сизге кайрылсам болобу деген суроо калтыптыр да. Геморройго аябай сонун жакшы жардам берет. Геморройго дагы коем. Азыр бул жагына да коесузбу? Негизинен ушул жерлерге эмне себептен коесуз? Баш ооруп келгендеби? Да, чыкыйга койдум. Мына жерден азыр просто койрогун өйдө карап алдым. Мына бул жерге чыкыйга койгондон бул көзгө кетет. Көздүн зрениясы аябай жакшы жардам болот. Көздүн ичине давлениясы барларга, анан баш ооруган адамдарга да коюлат. Анан ошону менен берген бизде лицевой нерв деп коет. Баягы оозу кыйшайып эме калган адамдар бар го, же көздөрү жакшы жумулбай калган адамдар болот. Ошолорго да койгондо сразу ошо таасирин билише баштайт. Беттери жумшап, сезбей калат, ошо сезбей калган. Анан көбүнчө аялдар беттери тырыш басканда, же болбосо жашы жогорулаган сайын бет булчуңдары ылдый карап салаңдай баштайт да. Ошол салаңдап калган учурда көтөрүш үчүн дагы ушундай жерлерге коюлат. Жакшы, буттардагы жараларга да коесуздарбы? Псориаз оорусуна дагы пайдаланса болобу дейт. Экзема, псориаз, аллергиялык ооруларга дагы колдонсо болот. Эми аларды дагы мен бир эле ошол аллергиясы бар жерге койбой эле, ошол ичек арындан болот да көбүнчөчү. Оорунун баары ичек арындан келип чыгат. Ошондуктан ичек арынына коем, өтүн тазалайм, анан кийин коем. Кээ бир учурда аябай кытышып кыйналган учур болгон болсо,
айласыз ошол чыккан жерге ошо местный кайсы жери кыйнап аткан болсо ошол жерге коем. Жакшы. Негизинен айтып атасыз да, Гүлзада айым, ушул бир койгондо 13, жогоруда 32 ушундай сүлүктү койдум деп да. Анан бул адамдар ушул аскандуулукка чалдыгып калбайбы деген. Себеби дегенде мен эмне себептен жана гангрена болгон кишинин эме бутуна 32 штук койдум. Себеби дегенде ал кишиден кан кетпейт. Ириң бар жерден уже кан бузулат, ал жерде кан тамырлар бузулгандыктан ал кан кетпейт. Кан чыкпайт даже. Ошол жерден замат эле соруп, замат бир, например, бир сүлүк азыр көрөсүздөр, бир саатка жакын, бир 40 мүнөттөн кийин түшө баштайт. Өздөрү эле толуп түшө баштайт. Например, могу азыр жалпайып иштеп турушат. Жалпайганда ушулар өзүнүн ичиндеги керектүү витамин, минерал, ферменттерди бүт баарын төгүп атат. Азыр оорук калтыра турган нерсени да төгүп атат денегечи. Анан ушул нерсени төккөндөн кийин гана анан эме баягы эриткен кандарын өздөрү бери карап соруп алып чыгышат да. Ириң бар жерге койгондо любой жана фурункул, карбункул, ириң болгон жердин баардыгына койгонуңузда ошо тиштери менен эле алар заматта толот да, 15 мүнөттүн ичинде толуп түшүп калган учур болот. 20 мүнөткө жетпей түшүп калат. Анан кан чыгатпы деп карасаң, кан чыкпайт. Кичинекей канайт, анан замат эле токтоп калат. Ошондуктан аларга коркпостон көбүрөөк кирүүдөн киргизиш үчүн көбүрөөк коебуз. Өзү оорулуу жерлерден анча кан чыкпай коет кайра. Анан анча оорусу жок жерден кан узак чыгат. Анан топтолгон арам кан, варикоз деген оорулар бараларда аябай көп кан чыгат. Бизде внутренний варикоз деп коет, аны биз көпчүлүгү аныктабайт да. Бизде ошо аялдардын жатындарында көп внутренний варикоз болот, өтө коркунучтуу да. Вот ошолордон действительно. Анан иче карын бизде киндигибизде аябай көп ушундай арам канды топтогон учурлар болот. Менде даже мен эме ошо Россиянын педиатр бир эжекебиз бар. Кузеева деген, ошол аялдын 7 жылдан бери сүлүк коем, бирок 3 жолу койгонумда адамдардан ошо сүлүк соруп отуруп өлүп калды деген укканмын да. Анан менин өзүм ушул сүлүк коюп 6 жыл иштеп аткан учурумда дагы сүлүк соруп бүтүп ошол жерде тиштеген боюнча өлүп калган 3 жолу случай болду да. Бирөөсүнүн мурдунда өлүп калды. Кече эле жакында бир эжекеден дагы ошо бетинде өлүп калды. Мына бир жак машында кыпкызыл болуп кеткен экен, жана демодикоз деген курту болгон экен. Ошого койгонумда өлүп калды. Анан бир алайдан келген чоң эле аксакал эженин болсо боорунда 2, киндигинде 2, 4 сүлүк өлүп калды. Прям соруп атып эле өлүп калышат. Анан тийгениңде уже катып калган болот да, жыгач болуп катып калат. Алар узак сөрбөй туруп калат. Шилекейин төгүп бүтүп, баягы канды соруп атканда. Анан мен айтам да, ошол каныңызда ушунчалык уулуу зат болгон экен. Ошол жерге сиздин денеңизге өтө зыян келтирген нерсе болгон. Ошондуктан баягы сүлүк соруп, шилекейин төгүп бүтүп, баягы канды соруп атып өлүп калат. Жакшы. Негизинен мына ушул сүлүктү алып атканда бейтап өзгөчө эмнелерге көңүл буруш керек? Анан айтайын дегеним, дары-дармек алып жатып дагы кошумча сүлүк алса болобу? Ооба. Өзү дары-дармек алган учурда албаганга аракет кылыш керек дейт. Себеби дегенде ал химический, не натуральный, не органикалык дары кирип атат да денеге. А бул болсо органикалык, адамдын денесине зары болгон, Алла Таалам өзү денеге эмне керек болгон болсо бардык нерсени киргизип өзү дайыр кылып атпайбы? А неорганика киргенде булардын кирген өтө пайдалуу нерсеси неорганикага кошо алып чыгып кетип калат дейт да. Неорганикалык дарылар ал жазылып турат инструкциясында 3 сааттан 4 саатка, 4 сааттан 6 саатка чейин жүрөт. Андан ашык жүрө албайт. Ал жүргөн болсо ал жерди талкалап чыгат да. Ошондуктан алар чыгып баратканда кошо алып кетип калат дейт. Ошон үчүн лекарство алып аткан учурда албаганга аракет кылат. Анан кээ бир учурда ооруган учурда мен уколун дагы кошо берем, и сүлүктү дагы кошо кое берем. Анда деле сонун результат алабыз. Себеби дегенде алы кеткен, кубаты кеткен адамдарга мен сөзсүз түрдө капельница коюшка да туура келет да. Ошондо коюп деле алган болот. Кээ бирлер больницада жатып, таптакыр аяк албай атам, эмне кылышын билбей атам, айласы кетип келет, а больницадан чыгарбайт, себеби акчасы төлөнүп калган. Анан келип менен сүлүк алып больницасына жатып, анан кайра келип сүлүк алып, уколун да ала берет, менен дагы сүлүк алып жүргөн учурлар да болот. Жакшы, анан суусундуктарды көп ичип туруш керекпи? Себеби дегенде канды толукташ керек да. Себеби дегенде бул основном мен айтып атпайм, бул кандын өзү кетпейт. Канды кан кетпейт. Бул жерде основном лимфа бездеги сары суу. Анан топтолгон керексиз айлана албай калган кандарды гана алып чыгып атпайбы. Ошондуктан
баягы кан тамырдын ичиндеги канча болсо дагы лимфа бездеги суулар кеткенде адамдар денеси кургай баштайт да. Кургай баштаганда ошон үчүн сүлүк алган адам сөзсүз түрдө 2 литрден кем эмес суу ичиш керек. Болгондо дагы өзү бул хадисте жазылган, мени ушундай атынча ушундай мусулманчылыкты аябай түшүнгөн адамдар келип окуганда, мага атайын Гүзада сага ушуну окуп берели, биз соопта калайлы, айтып бергениңиз үчүн да деп китептерин окуп бергенде айтылганда ошол асел бал бар го, ошол айтат, бул өзү Айып пайгамбарымдын курту деп айтылат да, бул сүлүк. Ары, пила, анан ошол сүлүк үчөө. И ошол сүлүк алган учурда обязательно арыдан жасалган аселди, балды сууга аралаштырып ичкиле. Бул киргизген витаминди балдын ичинде дагы ошондой пайдалуу витаминди киргизесиңер. Анан кеткен каныңар балдын киргизген балдагы керектүү витамин, 1 чай кашык балдын ичиндеги витамин даже толуктайт деп айтылат да. Сөзсүз сүлүк алганда бал менен суу ичкиле же чай ичкиле деп айтам. Анан 2 литрден кем эмес суюктук ичиш керек. Кээ бир адамдар башым айланды, алым ооруп атат, шалдырып атам деп айтып берет да. А бирок ал суу ичпеген адам, ал суу иче албаган. Кээ бирлер муздак суу ичет. Муздак суу ичкенде адамда наоборот сүлүк алгандан температура чыгарып берет. Ошон үчүн ысык суу ичиш керек. Телекөрүүчүдөн суроо келиптир, саламатсыздарбы? Менин апам бронхит менен ооруйт, тамам жөтөлү эч калбай атат дейт. Бул учурда сүлүк койсо болобу? Ушул эле учурда дагы кийинки суроо, саламатсыздарбы? Мен бат-баттан ангинам кармалып жатат дейт. Эмне кылышым керек? Анан фарингит болуп дагы ооруймун деген суроо калтырган да. Мындай учурда ангинада мен 5 мүнөт 10 мүнөттүн ичинде айыктыра алам деп айта алам ангинаны. Себеби деген тилдин астында көк 2 тамыр болот. Ошол тамырга 2 сүлүк койгондон кийин сүлүк бир 10 мүнөткө жетпей түшөт. Түшкөндөн кийин эле ангина жок. Эч бир кайра даже кайталамай калат. Мен бул өзүм практикамда колдондум. Действительно сонун. А бронхит менен ооруган эже обязательно келип көрүнсүн. Жөтөлө калбай аткан болсо, ал бронхит эмес, трахеит болушу мүмкүн, ларингит болушу мүмкүн. Или баягы аллергический бронхит болушу мүмкүн. Баягы жыттарга аллергия болуп, сухой каша болуп жөтөлүп кетиши мүмкүн. Же болбосо чаңга жөтөлүшү мүмкүн. Бизде жөтөлсө эле ал бронхит деп эсептелип берет. Ал аллергиядан деле каршы жөтөлүшү мүмкүн да. Азыр биз койгон сүлүктөр канча убакытта түшөт? Азыр сүлүктөр уже сора баштаптыр. Уже шилекейлерин төгүп бүтүптүр. Азыр куйругу, азыр куйругун чыгарып коюп, бул буттары менен карманып турушат да, баягы пекем карманып туруп анан шилекейин төгүшөт, анан кайра карманып туруп шилекей баягы керексиз кандар соруп алган үчүн булар буту менен каттуу карманышып алат. А бул жак болсо башын киргизип атат. Жакшы, сүлүк менен хиджаманын айырмасы эмне? Эл арасында бүгүнкү күндө хиджаманы колдонгондор да бар да. Өзү хиджамадагы сүлүк бул хадисте жазылган экен. Кимде ким ушундай ооруган, жаны кыйнаган жер болсо, хиджама алсын же сүлүк алсын деп. Хиджамада эми просто жанагы местный кандарды кескилегенде таза кан дагы, арам кан да чыгат. Адамда кровопускание болуп, облегчение, жеңилдик алат да. Ошондуктан хиджама деле пайдалуу, зыяны жок деп эч качан айтпайм. Хиджама единственный, ал хиджамада ошо арам канда таза кан чыгат, кровопускание болот. Адамдарда кайра кеткен кандын ордуна таза кан пайда болгондо, жаңы кан пайда болгондо адамда өзгөрөчү жүрөт да. Анын эгерде пайдалуурагын да алайын десе, анда сүлүк алса болот. Хиджама биринчиден арзан, анан удобный, тез эле соргузуп эле канын алып коет. Сүлүктө жүдөмүштүк бар, себеби дегенде биз сүлүктү койдук, анан сүлүк өзү эле толгондон түшүп калат, түшүп калгандан пахта коебуз, кийин перевязка кылабыз. Ал 12 сааттан 24 саатка чейин кан чыгат. Ошол адамдар жүдөгөндүктөн көпчүлүгү ушундай сүлүктөн көпчүлүгү ала алышпайт да, себеби жумушка байланыштуу өздөрүнүн башка. Сизге кантип байланышсак болот деген телекөрүүчүлөрдүн суроосу? Ооба, мен телефонум 0778 61 13 74кө кайрылыңыздар. Араван району деп айтылат, Араванский деп айтылат. Бакыт үйү бар го, ЗАГСка чыга турган, ошо Бакыт үйүнүн жанында Дармик фарм деген аптеканын ичинде отурам. Жакшы, ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Гүлзада Курбанбекова, үй бүлөлүк дарыгер жана гирудотерапевт болду жана шаарыбыздын тургундары. Барыңыздарга рахмат айтабыз. Жакшы маалыматтарды берип өттүңүз. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Сөзүм айтсам болобу? Мен элдерден суранат элем, ушул сиздерге өзүңүздөргө пайдалуу ушундай нерсени алсаңыздар, өзүңүздөрдү көп кыйнап, убактынчалык ооруп калтыра турган дары-дармек албаңыздар суранат элем. Жакшы. Ушун менен Илим жана Билим телеканалынын ден соолук программасын жыйынтыктайбыз. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.
Укмуштуу.